Ысык Көл облусунун Ысык Көл районуна караштуу Корумдуу айылынын тургуну Данияр абабызды 9-февраль 56 жаш мааракеси менен куттуктайбыз. Кут болсун кутман жаш курагыңыз, Жараткандан узун өмүр сурайбыз. Уул кызыңыздын бактысына чырмалып, көп жашап, турмуш жолун улаңыз. Бардык жерде маанайыңыз жарык болуп, бийик кармап, адамдык сапатыңызды эч убакта өчүрбөңүз. Эч убакта көңүлүңүз чөкпөй, ден соолукта аман эсен жүрүшүңүздү Жараткандан тилейбиз. Ээрчишип, эркелешип, бирге болуп, бир короодо бир даам татып, бактылуу балалыкта жаргашып, сыйлашып, баркташып келдик. Мындан ары биримдик менен бийик болуп, бар бололу. Биздин бактыбызга дайым бар болуп, узак өмүр сүрүп, аман болуңуз, аба. Сизди жакшы көрүп, сыйлайбыз деп бир тууган карындаштары, инилери, жээндери куттукташат. Бир тууганым, түбөлүктүү тирегим, кайгы капам тең бөлүшөр жөлөгүм, укпайынчы жакшылыктан бөлөгүм, оорусаңар, сыздап кетет жүрөгүм. Ата энем белек кылган.